Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субханала таалага чексиз шүгүр, мактоолорду айтайлы. Мына жакында Курбан айт байрамы жакындап келип атат. Ошол Курбан айт майрамына карата Шакафтар айылындагы Токтосун ажы мечитинин жамааты спорттук оюндарды өткөзүп берүүнү ниет кылып жатабыз. Баардыгыңыздарды 18-июнь күнү саат 9га келишиңиздерди суранабыз. Ал күнү команда команда болуп, командада бештен болот жана алыска чуркоо болот, күрөш болот жана аркан тартыш, отжимания жана башка спорттун түрлөрү болуп өтөт, иншалла. Жана ошол учурда дагы биздин майрамдын тарыхы дагы айтылып, бир аз, иншалла, бул майрамдын кандай фазилеттүүлүгү дагы, иншалла, айтылып кетет. Ошого баардыгыңыздарды урматтап, Токтосун ажы мечитинин жамааты, иншалла, күтөт. 18-июнь күнү баардыгыңыздар келип бериңиздер. Ушул жерде ынтымактуу болуп, бири бирибизге сый урматыбызды көрсөтүп, чыныгы күчтү көрсөтүп, иншалла, өткөрүүнү Алла Таала насип кылсын. Жана ошол күнгө баардыгыбыздын келип, ошол күнү жакшы оюндарды өткөрүп кетишти насип кылсын. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун.